Ала Тоо өнүктүрүү борбору коомдук фонду жана Нама Foundation фондунун демилгеси менен 2017-жылдын 15-17-сентябрында Ысык Көлдө бейөкмөт уюмдарынын потенциалдарын жогорулатуу жана мүмкүнчүлүктөрүн көбөйтүү боюнча үчүнчү сектордун уюмдары үчүн форум өткөрүлдү. Форумга Кыргызстандын ар кайсы аймактарынан билим берүү, коомдук жана башка тармактарында иштешкен 43 бейөкмөттүк уюмдардан 75 катышуучу катышты. Форумдун 3 күндүк ишинде Кыргызстандагы үчүнчү сектордун туруктуулугу, жергиликтүү жааматтардын лидерлик маселелери, башка бейөкмөт уюмдар менен шериктештиктин механизмдери, башка өлкөлөрдүн каржылык колдоолорунун өзгөчөлүктөрү жана ошондой эле билим берүү тармагындагы жана жарандык коом секторунун муктаждыктары талкууланды.